Кыргыз комузу улуттук аспаптарыбыздын байыркы үлгүсү. Элдик уламаларга караганда, комуз кыргыз калкы жаралганда кошо жаралган. Ошондон улам кыргыз десе комузду, комуз десе кыргызды таанышат. Комуз күүсүнө күймөлбөгөн, эл тарыхын элес албаган кыргыз баласы ата журт жүгүн аркалашы күмөн. Сан миң кылым караткан кыргыз эли ал муздактан көркөм өнөргө өзгөчө баа берип келген. Уюткулуу журтубуздан урпактарга салт, өлбөс өчпөс нарык калган. Кан жанынан бүткөн улуттук комузубуз кылымдан кылым карытып, доордон доорду өткөрүп, муундан муунга өтүп келе жатат. Жыгачтан бүткөн деп жүрсөк, жүрөктөн бүткөн экенсиң деп айткандай, үч кыл комуздун керемети кенен. Үч буроо, жалгыз тээк, үч кыл комуз чертелбейт, күүгө келбейт чебер колсуз. Оп оңой, көргөн көзгө жөп-жөнөкөй, бирок да өнөрү бар айтып болгус. Кылымдан кылым санап көксөй көксөй, жыргалдуу биздин ушул күндү көздөй. Бул комуз көп сууларды кечип келген, эли да комузундай жөп-жөнөкөй деп залкар акын Алкул Осмонов айткандай, кылым карыта ар бир калктын көркөм маданиятында сыймыктана турган улуу ата мурастары болот. Комуздун энчисинде карыбас жаштык, өлбөс өмүр, таңшыган чечендик, жүрөк кытыгылаган назиктик жатат. Комуз биздин музыкалык аспаптарыбыздын атасы. Комузда ашыкча нерсе жок. Үч кылдуу комуз күүсү аркылуу кайгы менен кубанычты кабарлоого болот. Атактуу акын комузчу Арстанбек Буйлаш уулу 500дөй күү черткен. 500 күүнү чертүү өзгөчө эс тутуму күчтүү адам гана черте алат. Комузга тил бүтүрүп сүйлөткөн күү залкарлары Карамолдо, Токтогул, Ниязаалы, Атай, Шекербектердин улуу көчү уланып токтоп калбай, ал залкарлардын добушун бүгүнкү күнгө жеткирген комузчулардын залкарлары Чалагыз Исабаев менен Самара Токтакунова экени айгине. Бул кош жылдыздардын кыргыз улуттук музыкасына кошкон салымы нар көтөргүс. Үч кыл комузду булбул кылып сайраткан, дүйнө элине тааныткан залкарлардын эмгегине элибиз ыраазы. Эки залкарлардын Рахат Көчөрбаев, Руслан Жумабаев, Нурзат Орозалиева, Закирбек Дүйшөнбек уулу сыяктуу ондогон шакирттери комуздун кайрыктарын толуктап, добушуна добуш кошуп, кыргыздын кыйырына угузуп, кош залкарлардын кош канатын улантып келет. Андыктан кыргыз комузун даңазалаган комузчуларга терең таазим. Кылымдарды караткан таңшый бер, кыргыз комузу!